Адам баласы төрөлөт, өлөт. Бул Алла Тааланын бешенеге жазган мыйзамы, чекеге баскан мөөрү делет. Ырас, бу дүйнөдө жарыкчылыкта канча өмүр сүрөбүз, аны эч кимибиз билбейбиз, болжолдоп да айта албайбыз. Ошондуктан улам маңдайга жазган гана жазмышты көрөбүз да деп тым болобуз. Ошол сүргөн өмүрүбүздүн аркасында кандай издер калды, аны дагы баамдап баалоо оңой эмес. Бир гана артыңда калган адамдардын ар кыл айткан кептери узун сабак болуп кала бермекчи. Бүтүндөй жаштыгын, өмүрүнүн көп бөлүгүн чарбанын малын багуу менен алектенип өткөргөн совхоз Төлөбердиев ата санжырачы да болчу. Гүл чыккан Муратаалы бийдин өмүр таржымалын иликтеди. Жалаң кой артында жүрбөй, басса турса санжыра санаты турмуш сабагы экенин ой толгоп, көкүрөк көөдөнүнө сактап жүрдү. Далай маалыматтарды топтоду, изилдеп изденди, ой туюмунда бышырды. Көзү өтөр өткөнчө элди, урук тууганын чогултуп, тээ бир оокумга чейин саймедиреп айтып жүрдү. Эмгеги бааланып, эмгек каарманы төш белгисин тагынды. Элдин мүдөө талаптарын угуп, жогору жактарга жеткире билген. Кези келе калганда өзү да көп маселелерди жеринде чечип берүүгө кудурети жетип турган айылдык кеңештин депутаты да болгон. Кийин малчы эмес, складчы деген иштерди да иштеген. 10 баланы тарбиялап өстүрүшүп, байбичеси Жумакан Абдрахманова өзүнөн мурун 74 жашында көз жумган. Өзүлөрү тоо таш аралап, жалаң мал артында жүрүшкөн менен балдарын жогорку билимдүү кылышкан экен. Совхоз атанын азандагы аты Талап болгонун өзү айтып берген эле. Анан союздун шарапаты, шааниси менен совхоз болуп калыптыр. 1928-жылдын 23-февралында төрөлгөн. Нечен курдай санжырачылардын сынагында жеңүүчүлөрдөн болгон. Совхоз ата атасынын 60ка аяк басаар алдындагы 59да көргөн уулу. Көпчүлүгүбүз жети атабызды билбей, жети өмүрүбүз жерге кирип, уят деле болобуз. Аны моюнга алышыбыз керек. Минтип санжырачылардын айткандарын уга жүрсөк, өзүбүз үчүн эң пайдалуу болорун баамдасак болчудай. Биз тараптан же академияда болобу, мындай кызыккан же болбосо мындай улайлы деген кишилер болгон жок окшойт менин билишимде. Мына Мураталыдан даңкы ылдый турган жөнөкөй кишилер деле илинип, тиги борбордо академиктер сүйлөп атат. Мен могу телевизорду көп угам, катасы аябай көп. Анан ошолорду көрүп, мен өзүм окумушум жок, өз башымды айтып кетейин. Мураталы төртүнчү атам. Ошол Мураталы төртүнчү атам. Менин өзүмдүн атам 1874-жылы туулган. Үркүндө эки аялы бар экен, бирөөнүн эки үч баласы бар экен, беш алтыга чыгып эле өлүптүр. Кичи аялын орус ай күнүнө жетип, бүгүн эртең төрөйт деп турганда, орус алып кетиптир. Андан кийин Алып кетиптир. Атып. Андан кийин Үркүн басылып, совет бийлиги орногондо кулакка тартыптыр атамды. Эртис, Сибирь, Томскийде жүрүптүр. Андан ошол жакта жүрүп, 5 жыл болгондо, силерге транспорт жок, каражат жок, кетсеңер, өз күчүңөр менен кетем десеңер, уруксат, кете албасаңар, үйлөнүп, жайланып, ошол жерде жашайсыңар дептир. Ысык Көлдөн мени менен баргандан бирөө да келген жок дейт. Ошо жөө жалаңдап, от арабага жабышып, ал кишинин дагы окумушу жок, кат билбейт, зат бүйрөт жүргөнбү же ошол жалаң эле жөө басканбы, 6 айда Алматыга жетиптир Сибирден. Анан жолдо каршы алдык дейт, кудай сурадык дейт. Антип мынтип, анан Алматыдан бери өткөндө Челектен, Алматыдан бери Челек деген жер, ошол жерден тааныш казактардан ат минип, анан ушу Саркылоого келиптир. Анда Талды Суу району экен. Талды Сууга келип, эме, өзүбүздүн Саркылоого, туулуп өскөн жерине келип, биздин энебиз 21 жашта экен, алып, анан бала чакалуу болуп, анан ошо биздин аттарыбыз үч кыз, үч эркек, алты бир тууган элек, баары өлдү. Ушу колхоз, совхоздо өмүр узун болсун деп, биздин аттарыбыз бөлөк. Менин атым Талап, инимдин аты Кудайберген, андан кийинки инимдин аты Төлөндү. Өз аттарыбызды таштап, колхоз, совхоз, лесхоз деп ат коюп, ал убакта лесхоз өнүгө элек, төлөндү эле. Ал кичиним өз атынан чакырылып калды. Анан документте да колхоз, документте да совхоз болуп, берки иним экөөбүз, ортончу иним экөөбүз жашап калдык. Иним да передовой чабан болуп жүрдү өзүмдөн кийин. Мен да передовой чабан болуп, 11 жыл чабан болдум. Выставкаларга бардым, сыйлыктарды алып жүрдүм, жанагы медаль, депутат, член правления болуп жүрдүм. Анан окумушум жок, ошо жетимчилик менен. Атам, энем, эки карындашым 48-49дун ичинде өлүп калды. Окубай калдык кичинебизде. Инилерим жетим калды, ошолорду багам деп баш көз болуп, 52, 51-жылдан баштап эмгектенип, чабан болуп, анан жакшы иштеп, 11 балалуу болдум. Балдарымдын баарын окуттум. Алдын институт, артын училище, техникумду окушту. Азыр иштеп жүргөн балдарым бар. Улуу балам 63кө чыкты, экологияда иштейт. Андан кийинки кызым пенсияда, андан кийинки кыз да пенсияга чыкты. Ошол балдарымдын балдарын көрүп атамын. Уулдарымдын, кыздарымдын баары, үчүнчү, төртүнчү балдарын көрүп калдым. Эми кудайдын кулагы сүйүнсүн, 100 болушту. Күйөө бала, ошо жээн, өз балдарым, небере чөбүрө болуп. Өзүмдүн жашым 28-жылкы, 28-жылы 23-февралда төрөлүпмүн, паспортумда да ошондой жазылуу. Кудайга шүгүр, азыр эми ден соолугум бар. Анча мынча сасытма болду, уже былтыр эки операция болуп калдым, ошол кичине мээтимен тайытты. Мен өзүмдүн окумушум, билимим болбогондон кийин жазууга да кызыккан жокмун. Балдарым дагы ал өзүмдүн жолумду жолдоп, мындай санжырага кызыкканы жок. Үч уулум бар. Мен өзүм аларга сунуш кылып: «Ай, бир малды эчтеке болбойт, бир кой союп, бир жакшы сөз билген кишилерден чакырып, магнитофон деген бар экен, жаздырып койсоңорчу», — десем, «Эртең эле жаздыра коебуз», — дешет. Мына андан бери он чакты жыл өтүп кетти. Анан бул туугандарым, ошо балдар чогулушуп, анан ушинтип коелу деп уюштуруп атат. Силерди да чакырган экен, рахмат, келип мынтип болгондорду жазып атасыңар. Эми мен ошо атамдын аты Түлөберди, өзүмдүн атым Совхоз. Мына 28-жылы туулдум деп айттым. Билгенимден силерге кыскача жооп берейин. Мынабу Бирназар атабыздын атасы Алдаш. Мен ошо Алдаштан бери кеп салып берейин, бир аз убакыт кетет. Алдаш атабыз могуреки ат башыны жер деп турат. Ошол жерди жер деп туруп, Кагаз деген аялы бар. Кагаз төрөбөй жүрөт кечигип, балалуу болбой кечигип жүргөндө, тетиги Өзүгөн тарапта таяки жээн болуп барып калганбы, Болот бий деген киши бар экен, Саяк уруусунан, эле Саяк уруусунан. Ошол бий болуп жүрүп, аягында тогологу жетпей, жана билитон да тоголоктун аты, билитон жетпей, бийликтен ажырап, болуштуктан, малынан ажырап, кедей болуп калат. Кедей болуп калганда дагы өзүнө катар бир эки жаш улуу болуш бар экен. Чакыртып: «Болот бий, сен малыңан ажырадың, тогологуң жетпей, болуштуктан ажырадың. Сени малдуу кылайын, калың айдап барып, жалгыз Шекер деген кызы бар экен, Шекерге куда түшөйүн. Ошо Шекерди мага бергин, бербей турган болсоң, тартып аламын», — дейт. Жооп бере албай, үйүнө эки жолу чакыртып, ошенткенде кызы айтат, Шекер: «Ата, эмне мындай сабырсыз келесиң? Топко барсаң, кабагың». Түшүп, сабырсыз келесиң. Ой, балам, баланча болуш капыр эки жаш улуу, ошо шекерди бер, куда түшөм, малды угулам же болбосо тартып алам деп атат. Мен өзүм барып да айта албай отурам дейт. Ата, куда түшө бер дейт. Куда түшө бер деп, анан ошо шекердин тили менен макул болот. Күз айлары окшойт. Анан эми колуктуңду бер деп, мал айдап келип, куда түшкөндөн кийин ошентсе, балам ушинтип атат, эмне кылам, кызымдын бир жылдык жашы бар, эмдиги жылга күт дегин дейт шекердин айтуу. Анан ошол тиги болушка айтса, макул болот. Макул болуп, анан жаз келет. Жаз келгенде, эми жаз келди, колуктуңду бер, ата дейт. Эми колук анан шекерге кеңеш кылса, сен жайлооңо бар, мен жайлоомо барайын, ошо жайлоодо колуктуңду ал, мага көлүк ташта дегин, ата дейт. Баягы кызынын тилин айтып, кеңешин айтып барса, макул болуп, тиги примерно Жети-Өгүз районунда Ак Шыйракты ашкан жайлоо окшойт, сыртка кеткен. Тигиники бул Түргөндү ашып, Сары Жазга кеткен жайлоо окшойт, алыс жайлоо экен экөөнүн ортосу. Макул болуп, анан кийин тиги шекердин атасына, Болот бийге, айгыр атын, ыңырчагын таштап, көлүк таштап, ошентип көчүп кетет. Көчүп кетип, анан шекер айтат: эми биздин өзүбүз эмес, изибизди таппайт. Жуңгал Чаяк деген жерде Саяк деген уру жашайт экен. Биз ошо Жуңгалга барсак, ар жагы көл дейт, ошол жерге барсак, бизди таппайт деп, анан качып көчүп чыгышат. Качып көчүп чыгып, Жуңгалга келип, болушуна мындай сырын айтат: караганга чымчык корголойт, тууган экенбиз, мен сени издеп келдим могу кызымдын айынан. Төкпөй чачпай мындай сырын айткандан кийин, ой, ал болуш каардуу болуш, сени эмес, мени кошо чаап кетет, эгерде сени калкаласам. Бул ат башы өрөөнүндө Алдаш бий деген бар, ошо Алдаш бийге кабар берейин, ал кыйын бий, ошол батырат сени дейт. Кабар толук тийгенби, Алдаш аялы кагаз менен, жигит жалаңы менен келет. Келип угуп, анан баягы кагаз энебиз жабышып: Болот бий ата, бизге, Шекер экөөбүзгө ата бол, Шекер экөөбүз эже сиңди бололу, бир тууган бололу, сизге кыз бололу деп жабышып атып, анан Алдашка ийкелеп, шекерди алып берет. Шекерди алып бергенден кийин Шапак туулат, Миңмурат туулат, Тазабек туулат. Андан кийин кагаз эненин боюна бүтүп, Бирназар туулат, Кудайменде туулат. Казактан Аруке деген кызды алып, Арукеден Түкөк деген бала туулат, алты бир тууган болот. Алтоо чоңоюп, алды бир 12, 13, арты 7, 8де кезинде чогуу ойноп, чырпыктан бак сайып, таштан коро жасап, мал кылып ойноп отурса, бир аксакал абышка келет. Илгери мындай бир касиет, бир жакшы немелер адамга көрүнүп, колдоп жүрчү экен. Аксакал абышка келип: Кимдин балдарысыңар? Алдаштын. Улууңар ким? Мен. Атың ким? Шапак. Эмне болоюн деп тилейсиң кудайдан? Мен баатыр болоюн деп тилейм. Шапакты жанагы кичине апыртып, китепке жазып атышат, баатыр кылып, мындай жоого беттештирип, Монголиябы, бир немени чапкан деп. Шапак жоо чапкан эмес. Шапак көп балалуу болот, кыйыгына тийген сабап кетет. Кокусунан ушундай конок чакырылып, чакырбай же илик албай койсо, этин талап жеп, өзүлөрүн сабап кетет. Ошону менен Шапак ошондой болуп калат. Андан кийин: Сен кимсиң? Мен Муратмын. Сен эмне болоюн деп тилейсиң кудайым? Мен молдо болом, султан болом дейт. Жанакы Миңмураттын баласы Боронбай кан болот, Зарыкбеги султан болот, Миңмурат. Кудай эле урат, Кудай урбаса, эч ким ура албайт деп, ушундай даңктуу кыйын чыгат. Андан кийин «Сен кимсиң?» «Тазабекмин». «Тазабек, сен эмне болоюн деп тилейсиң?» «Мен мырза, манап болсом дейм». Тазабектен Бек Сырга деген манап чыгат, манаптыкты ушундай сүрдү дейт. Андан кийин «Сен кимсиң?» «Бир Назармын». «Сен эмне болоюн деп тилейсиң?» «Мен ат качырбас, чынжырлуу боз айгыр, бай да, бий да болом», — деди. Бир Назардын бир эле байбичеси бар, алты уул тууду: Эсен Аман, Мураталлы, Данияр, Нанжебес, Баялы деген. Ошол алты баласына алты бала кошуп багып алды: Үлбүжан, Жылкайдар, Муратай, Турдубай, Сырдыбай, Айбаш деген 12 балалуу болду. «Ушул балдарымды бөлөк деген кишини бөлүп салам, өгөй деген кишини өлтүрүп салам», — деп. Ошо Бир Назардын чоң баласы Эсен Аман деген бий болуп, эрте өлүп калат чечек чыгып. Анан ордуна Мураталы иниси шайланат. Мураталы 99га чыгып өлөт, бийлиги менен өлөт. Ошо Бир Назардын балдарына жанагы ат качырбас, чынжырлуу боз айгырмын дегени жана бакма алты бала деп атат. 32 000 жылкы бүтөт. 32 бай болом деген ошол дейт. Бий болом дегени Мураталы 99га чыгып, бийлиги менен өлдү, мына бийлиги ошол дейт. Андан кийин «Сен кимсиң?» «Мен Алыбаймын». «Эмне болоюн деп тилейсиң?» Жок, Алыбай эмес, мен жаңылып кеттим, баласын айтып атам. Тиги Бир Назардан кийин Кудайменде иниси. «Атың ким?» «Кудаймен». «Эмне болоюн деп тилейсиң?» «Мен коюм көп, бай болсом болду», — дейт. Мына Токтоянда жашайт анын тукумдары. Кудайменде деген чоң бай болду. Бөдөнбай деген бай 10 000 кара боз кой айдады дейт. Байлыгы ушундай кыйын болду. Андан кийин «Сен кимсиң?» «Мен Түкөкмүн». Жана казак аял Арукенин баласы. Ой, мен алайын дегеним баарын булар алып алды. Мен ошо эмне болоюн? Мен дыйкан болоюн, ушулардын оро башы болоюн, ороосун башкарып берейин. Мына ошо Түккөк азыр каргыш тийбей, эчтеке болбой эле могу Кең Сууда жашайт, тукуму 20 эле түтүн. Түкөктүн тукумдары агроном, кырманчы, бригады, жалаң дыйкандар болуп калды тукумдар. Ошо илгертен кырманчы, андан кийинкилер агроном келинди. Ушундай тукуму да аз, анан дыйкан болду. Анан эми булардын турган жери жанакы Шапактыкы, азыр төрт поселкеси бар. Беш кылып жаздырды. Тетиги Ыраздолун деген поселке орустар көчүп кетип, Качыбек деген баласынын атын жаздырып, Качыбек уулу ошо Ыраздолун ээлеп калды. Бир 30дай түтүнү бар. Андан кийин Жайылма деп коет Шапак. Эки поселке аякта, биякта Токтаян, Кең Суу, бул Жылуу Булак. Ошо беш поселке азыр Шапак бар. Андан кийинки жана Меңмурат, Меңмураттын жери тетиги тамга тосор болчу. Чыныбайдын убагы, падышанын убагынан бери жерди ээлебей, Кытайга качып кетишкен. Кытайда 300 түтүн бар. Ак Суу, Түп, Жети Чөндү, 140 эле түтүнү жүрөт ар кайсы жерде. Буякта үч Кең Суу деп коет. Мураталы менен Алыбайдын тукуму бар. Көөчү, Кең Суу, Сартылогой. Жанакы Түкөктүкү болсо жанагыдай аз. Аны менен ошол алтоону жанагы «Тилегиңер кабыл болсун» деп баягы бата берет дагы, кичине жүрөкчү жок болуп кетет. Анан үйгө айтып келет. Үйгө айтып келсе, Кыдыр алейхисалам турбайбы, «Силерди Кыдыр алейхисалам даарыган турбайбы?» — дешет. Мына ошондо Кыдыр алейхисалам даарыйт экен. Андан кийин анан бийлик жүрүп, жанагыдай Боронбай. Кандыкка жетет. Кандыкка жеткен кези Шапак баатырлык, жанагы өзүнүн мындай абдан чогоолдугу менен баатырлыкка жетет. Шапак баатырдын балдары бери коркконунан, Шапактын айылы, Шапактын балдары, баатырдын айылы дешип, мына Шапак ушул күнгө баатыр аттык менен келатат. Баатыр Шапак ата өзү касиеттүү, жакшы киши болгон, анан баатырлык ат ошондон калган. Миң Муратка жанакы Миң Муратты Кудай урат, Кудай урбаса, эч ким ура албайт деп, бирөө кан, бирөө султан, эч ким дагы кол сала алган эмес. Мына ошондой айтылып калган. Жанакы Тазыбек манап болуп атат, манаптыкты сүрдү дейт. Чындыгында манаптыкты абдан сүргөн. Андан кийин бир Назар жанакыдай 32 000 жылкы бүттү, бийлик, байлык, жанакы бак-мабалдардын тукуму бүт өзүнүн арасында Жети-Өгүздө. Мына ат качырбас чынжырлуу бозо байда, бийде болом деген ошол баягы Кыдыр алейхисалам даары боюнча. Андан кийин Кудай менде 10 000 кара бозго айдайт, бирок пайдасын көрө албайт көп. Мындай эле койдун ээси болуп калат, касиеттүү киши болуп. Койду мууздабаса, бата кылганда көзүн деп эшикке чыгып кетчү экен. Койду ушундай асырап, өзү койду да багып көрүп, ошондой мындай койду ичип жеп, убайын көргөн эмес. Бир Назардын окум тукумун жана Алыбайга кылып, Алыбайдан Солтонкулга, Солтонкулдан Сарыбайга, анан бир күндө Кытайга барып талаптыр. Ошол жерде Солтодон калмак болуп кеткен Байын Жыргал деген тукумдары бар экен. Беге деген ээлеп, жылкы 90 000ге жетти дейт. Жылкы 90 000ге жетип, анан кийин Сталиндин окуучусу деп коет, Мао Цзэдун, коммунист партия башкарат да Кытайды, ошондо атылып кетти дейт ал Беге деген жылкынын ээси. Совхоз Түлөбердиев ата көзү өтөр өткөнчө изденди. Санжыранын саптарын кынаптап, сөздөрүн ирээттеп, ойлорун топтоп, ашыкча көркөмдөгөн да жок. Бар болгону тарых танбас барактарга таянды. Биздин колубуздагы атанын айткандары 2016-жылдын 18-мартында өз үйүнөн жазылып алынган. Дал ушундай кыргыз элинин укумдан тукумга сакталып, көөнөрбөй турган улуу мурастарын айтып, сактап келген совхоз атанын элеси аны таанып билгендердин эсинде түбөлүк сакталып кала бермекчи.